Жарылышы, толушу, ай толгондо кандай формада, ай жарылганда кандай формада, анан жаңы туулган ай. Мына ушинтип Азия Ибраева эжекедин башталгыч класстын балдарын окутуп, тарбиялап келе жатканына быйыл туура 38 жыл болду. Өз кесибин өзгөчө баалаган педагог борбор каалабыздагы Токтогул Сатылганов атындагы №69-окуу тарбия комплекс гимназиясынын төртүнчү классында кезектеги сабагын өтүүдө. Мектебин сагынып келишти, мен да окуучуларымды сагынып келдим. Баардык предметтерден биздин мектепте техникалык каражаттар абдан жакшы даярдалып бергендиктен, көбүнчө сабактарыбызды слайд менен презентация түзүп, презентация жасап келип өтөбүз. Бул да балдарга кызыктуу болот. Өмүрүн балдарга билим берүүгө арнаган мугалимдин айтуусунда, мектеп заманбап техникалык жабдуулар менен толук камсыз болгондуктан, аларды колдонуу менен окутулган сабактар балдарга кызыктуу болуп, окуучулардын ар тараптуу жөндөмдүүлүктөрүн арттырууга шыктандырат. Балдардын башталгыч класстан эле түрдүү иштерди изилдегенге көндүмдөрү жакшы болсо, келечек турмушка даяр болот дейт Азия Карбековна. Математикага кызыккан балдар бар, адабий окуудан ыр чыгарып жазган балдар бар, жакшы аңгемелерди түзүп келишет, жакшынакай сүрөттөрдү тартып келишет, конкурстарга катышабыз. Бул сүрөттөрдү мен көркөм өнөр сабагынан жасагам. Бияктан беш жылдызча алгам. Көркөм өнөр сабагы абдан жагат, ошон үчүн мен көп нерселерди жасайм. Азия Карбековна өзүбүздүн эжейибиз берет. Бештен башка да баа аласыңбы же жалаң беш аласыңбы? Жалаң беш алам. Үйдө канча саат даярданасың сабакка? 1де үйгө келем, анан Сабактан, э? Сабактан, анан 3кө чейин жасап, андан кийин анан ушундайларды жасайм. Кимдер да жакшы окуйт сабакта? Баардыгы жакшы окуйт, көбүнчө кыздар көп жакшы окуйт. Кандай ойлойсуң, эмне үчүн кыздар көбүрөөк жакшы окушат балдарга караганда? Балдар көп тапшырма кылышпайт да, бирок балдардын арасында деле бар көп жакшы окуп, ушундайларды жасаган. А силер ынтымактуусуңарбы? Мындай беш алган бала менен эки алган бала сүйлөшөбү мектепте? Баарыбыз эле достошуп, жакшы бири бирибиз менен сүйлөшө беребиз. Жардам бересиңерби? Ооба, бири бирибизге ар дайым жардам беребиз. Көбүнчө сабактарыбызды слайд менен презентация түзүп, презентация жасап келип өтөбүз. Бул да балдарга кызыктуу болот. Интернет аркылуу материалдарды алып өтөбүз. Бул да биздин азыркы мезгилдеги мугалимдердин алдына коюлган бир чоң талаптардын бири да. Сиздин негизи ушу мугалимдик кесипти бир туткан принцибиңиз кайсыл? Принцип бул жоопкерчиликтүүлүк, анан кайдыгерлик карабоо, анан өз кесибин сүйө билүү, эң биринчи орунга коюу. Бул дагы менин жакшы принциптеримдин бири. Себеби мен мугалим болуу кесибимди биринчи классты окуп жатканда эле тандап алгам. Ошол мезгилде эле мугалим болом дечүмүн. Анан демек, мен өз кесибимди сүйөм. Учурда баардык мектептерде окуучулардын саны арбын. Аталган мектептин төртүнчү Е классында да 41 окуучу бар. Алар биринчи класстан бери окутуп келе жаткан эжекеси Азия Карыбековна тууралуу толкундануу менен буларды айтышат. Менин атым Жукешова Жазира, мен төртүнчү Е классында окуйм. Биринчи класстан баштап окутуп келе жаткан эжейим Ибраева Азия Карыбековна. Кереметтүү, абдан сонун нерселерди айтып берет эжейибиз, түшүнбөй калган жерлерди айтат. Балдардын келечекте ким болооруна азыртадан багыт берген ата энелердей эле мугалимдин да таасири чоң. Төртүнчү класстагы балдардын арасынан Айдай Нурбекова дал ушул Ибраевадай мугалим болгусу келсе, айрымдары жактырган сабактарына жараша бири мугалим, бири дарыгер, археолог, дагы бири компьютерди мыкты билген программист болгусу келет. Мен Бишкек шаарындагы №69-Токтогул Сатылганов атындагы окуу тарбия комплекс гимназиясынын төртүнчү Е классында окуйм. Менин биринчи класстан төртүнчү класска чейин окутуп келе жаткан класс жетекчим Ибраева Азия Карибековна. Биздин класста 41 окуучу бар, алардын баардыгы жакшы окуйт. Мен биринчи класстан бери Азия Карибековнага окшогон мугалим болгум келет. Келечекте мугалим болгум келет. Эмне үчүн? Анткени менин апам мугалим болуп иштейт, ошого мен дагы кызыгып мугалим болгум келет. Кайсы сабактан бергиң келет? Чет тилден бергим келет. Мен археолог же врач болгум келет. Врач болуш үчүн көп окуш керек, а археолог болуш үчүн математиканы көп чыгарып, мекен таанууну окуш керек. Мага жаккан сабактар мекен таануу жана математика, анан кыргыз тил. Эмне үчүн сен эки кесипти тандадың? Экөөнүн кайсынысы көбүрөөк жагат? Врач болгон. Врач болгон, дарыгер. Дарыгер болгон жагат. Менин көп досторум бар, баары тең жакшы окушат. Чоңойгондо мен врач же окумуштуу болгум келет. Азыр сен кайсы китепти тандап алдың? Жаратылыш кубулуштары. Ошол китеп жагабы сага? Ооба, жаратылыш жөнүндө көп нерселерди тааныдым, таптым, түшүнбөгөн нерселеримди көрдүм. Мага абдан жакты бул китеп. Мен келечекте программист болгум келет. Программист компьютерлерден изилдеп, анан Жакшы билет, мыкты билет. Мыкты билет компьютер. Программист болгонго сага кызыкканга ким сага таасир берди? Каяктан үйрөндүң? Компьютерге ушунчалык кызыгууң каяктан чыкты? Мен аны Ютубтан көргөн болчумун. Анан мага компьютер аябай жагып калган, эмне үчүн себебин билбейм. Үйдө жардам беришеби? Сен компьютерди билбей калган нерсеңде ким жардам берет үйдө? Мага апам жана атам жардам берет. Мен видеолорду тартып, монтаждап, аларды апам менен атама көрсөтөм. Анан анткени мага видео монтаждаган аябай жагат. Эмнени көргүң келет, өзүң билесиңби? Ооба, билем. Ачып көрчү, кана. Элде «болор бала болушунан» дегендей, компьютерге кызыккан 10 жаштагы кичинекей Акбай Кыргыз Республикасынын эл акыны Бактыгүл Чотурованын «Кыргыздын туусу» тууралуу ырын жатка билгени бизди да толкундантып кубантты. Манастан калган асааба маанисин кыргыз эл билет. Турса экен эркин заманда туубуз бийик желбиреп. Элимдин салты, тарыхы кылымдар менен барабар. Тууңду бийик көтөр деп туура айткан ата бабалар. Жаңырып муун келсе да, эскирбейт мезгил табышы. Эч нерсе менен алмашкыс элимдин туусу, намысы. Кесибин чоң жоопкерчилик менен аркалаган эжекенин эмгеги текке кетпей, бул класстагы окуучулардын көбү биринчи класстан эле окуунун мыктылары экен. Окуткан мугалимдин айткан насаатына сугарылып, берген кеңештерине шыктанган балдар адаттагыдай эле быйыл да китепкананын иш тартиби менен жакындан таанышып чыгышты. Нуржан Бекбоеванын айтуусунда, бул класстын балдары китепкананын активдүү окурмандары. Мына силердин могу окуу керемети менен катышпадыңар беле? Ошол боюнча китептериңер болар. Могулардын баарына, мореки жердегилердин баары тең. Бул силерге аябай ылайыкташтырылып, атайын жазылган китептер да. Мына могу жерде бүт жомоктор бар: алтын жомок, күмүш жомок. Силер окуп, анан кайра мага алып келип өткөзөсүңөр. Бирок силердин графигиңер бар. Силер биринчи гана күнү келесиңер китеп алганы. Ар бир жумушту иридей адистин аткарганы оң. Мындагы китептердин өз орду менен тематикасына, окуучулардын жаш өзгөчөлүктөрүнө жараша жайгаштырылышы, жасалгалары, китеп фондунун көбөйүшү деги эле бүгүнкү көрүнүшүндө Нуржан Бекбоеванын эмгеги зор экени айтпаса да көрүнүп турат. Заманбап техникалар менен жабдылып, китептер менен жабдылып, жакшы иштеп атат. Окуу китептерине, анан адабий китептерге бөлүнөт. Адабий китептерибиз биздин мектептин өзүнүн күчү менен алынат көбүнчө, анан кийин белек кылынган китептер менен. Окуу китептери менен болсо, биз жалпы мектеп 68%га камсыз болгонбуз. Төртүнчү класстан 11-класска чейинки келип, ар дайым келип, даярданып, ушул жерде окуп, окуу, адабий китептерди сурап алып кетип даярданган окуучуларыбыз бар, жок эмес. Фонддо канча китеп бар? Фонддо адабий китептерден 7000ден ашык китеп бар, ал эми окуу китептерим болсо 23 000ден ашык. Келип отуруп, ушул жерде сабактан кийин даярданганга мүмкүнчүлүктөр бар, шарты түзүлгөн, компьютер колдонулат, коюп берилген интернети менен. Мына, Токтогул Сатылганов атындагы номер 69- окуу тарбия комплекс гимназиясындагы бир эле мугалимдин эмгеги аркылуу аталган мектептеги жалпы педагогдордун ардактуу жана жооптуу иштерин көрүүгө болот. Алар балдарыбызды, келечек ээлерин тарбиялоодо баа жеткис милдеттерин зор сыймык менен аткарууда.